Кыз көрдүм Бишкектин базарынан. Ева не? Бирге жүргөн көп кыздардын катарынан. Канча жигит өмүрдөн өтөр экен, кайгы тартып ал кыздын азабынан. Капкара эле каштары, талтал эле чачтары, кызыктырат адамды кылыктанып басканы. Кыял чырмап ар күнүң, ай, кыйын болду таңдын атмагы. Күмүш эле иймеги, гүлдүү көйнөк кийгени, жалкыраган карегинен жаралансам билбеди. Кимден сурайм, ким болот, эй, ким болду экен анын сүйгөнү, эй? Ал сулуу перибиден басканынан түшкөндөй ала тоонун асманынан. Кандай жигит алдынан тосор экен Ысык Көлдүн кулан өк ак таңынан? Аттаган ат пешене, анда саат 5 эле. Жөн жай сурап болгучаң, ай, жөнөп кетти десе эле. Жомоктогу перзат, эй, жолуккан кыз ошол өзү эле. Жолукту экен ал неге базарда эле, жолдо эле. Байкең амансызбы деп башын ийкеп койду эле. Көп адамдын ичинен көз тийбесең, ага болду эле. Абал ким ал 18 курагында калар бекен көп жигиттин убалында? Жолун карап жүрөмүн ошол бойдон, жол издеген жолоочу сыягында. Ак бетинин кызылы, ат башынын эндиги, оймок сымал оозу бар, жеңош тараптан келдиби? Токто мүнөз сыпайы же Токтогулдан келген перидей. Көйкөлгөнүн карасам, көлгө окшош пейили, бир карасам чүйлүктөй же бирде баткен жериби? Ким болсо да ал болсун, эй, апакемдин болсун келини. Ак бетинин кызылы, ат башынын эндиги, оймок сымал оозу бар, жеңош тараптан келдиби? Жалжылдаган сулуу кыз же Жалал Абадтан келген перибей. Көйкөлгөнүн карасам, көлгө окшош пейили, бир карасам Нарындык же бирде Талас жериби? Ким болсо да ал болсун, эй, апакемдин болсун келини. Ай, мамашамдын болсун келини.